Ошемпук кучактоо гүл кармаган, кадимки форманын ордуна мантия кийген жана студенттик алтын доордун акыркы барактарын жазып жаткан болочок мугалимдер менен өзгөчө шаңга бөлөнүп турат. Анткени кылымдык тажрыйба менен педагогдорду даярдоонун түптүү устаканасына айланган окуу жай бул иретте өз бүтүрүүчүлөрүн уядан учурууда. Ага ылайык, университетте 4 жыл бою билим алып, өздөрүн өлкөнүн керегине жарай алган мыкты, келечектүү жана компетенттүү кадр болууга даярдап келген төртүнчү курстун студенттери бүтүрүү кечесин тартуулашты. Салтанаттуу кечеге университеттин ректору Бекмырза Зулуев баштаган профессордук окутуучулук жамаат, факультеттин декандары, бүтүрүүчүлөр жана алардын ата энелери катышты. Окуу жайдан спорт айдыңында мыкты ийгиликтер жараткан дене тарбия факультетинин бүтүрүүчүсү Абибилла уулу Маратбек сыйланат. Бүгүн аябай жагымдуу күн болуп атат биз үчүн. Бүтүрүүчүлөрдү узатып, толкунданып атам. Бир жагы, ушул 100 жылдык тарыхы бар окуу жайыбызда ушундай жакшы күндөр көп болсун. Бүтүп аткан бүтүрүүчүлөрдүн келечеги кең болсун, өмүрлөрү узун болсун, ушу коомдон ордун тапкан жакшы педагогдор болсун деп тилейм. Кечеде окуу жай жетекчиси бүтүрүүчүлөрдү кызуу куттуктоо менен аларга ак жол тилеп, университеттин мыкты бүтүрүүчүлөрү катары өлкөнүн бардык аймактарында ОшМПУнун атын бийик чыгарып, агартуу айдыңында ак кызмат өтөй беришине тилектеш экендигин билдирди. Эртеңки Кыргызстандын келечеги болгон жаш муундарга билим бере турган абройлуу, кадырлуу мугалимдик кесипке ээ болосуңар. Ошондуктан мен каалайт элем, урматтуу бүтүрүүчүлөр, ар бириңер, мен ойлойм, татыктуу билим алдыңар. Мезгилге жараша сараптештирүү, окутуунун жаңы технологияларын колдонуу менен мыкты адис болуп чыктыңыздар деп ойлойм. Чынын айтсам, азыр аябай сүйүнүп отурам. Бир жагынан сүйүнүп атам, бирок бир жагынан кайгырып дагы атам. Себеби ушул окууну бүтүп, анан кийин ОшМПУ мен үчүн мындай, кандай десем, менин ушул жашоомдогу эң маанилүү, мындай эң кубанычтуу күндөрдүн тартуулады мен үчүн ушул. Биринчиден, ушул жалпы ушул окуу жайга жана ошондой эле бизди окуткан кафедранын жалпы мугалимдерине терең ыраазычылыгымды билдирем. Бул менен бирге 4 жыл билим алуу менен окуу жайдын билим берүү, спорт жана маданий тармагын өнүктүрүүгө салым кошуп, ийгилик жараткан студенттерге университеттин ардак грамотасын, ал эми ата энелерине атайын ыраазычылык баракчаларды тапшырды. Аны улай иш чара бүтүрүүчүлөрдүн маданий кечеси менен коштолуп, мында таланттуу студенттер тарабынан концерттик программа тартууланды. If the world was ending. Эң достор жүрөк тандаган, айтылган сөздөн тайбаган. Дос десе күйүк от болуп, көңүлгө муздук салбаган. Бүгүн сезимдер өзгөчө. Бүгүн буюрса, биздин ОшМПУнун ак босогосун аттаганыбызга 4 жылдын жүзү болуптур. Бул университетте аябай кызык күндөр өттү, жакшы күндөр өттү. Биз университетке аябай ыраазыбыз. Чынында бизге жашоодо өз ордубузду таптык десек болот. Баары үчүн рахмат сага, ОшМПУ. Белгилей кетсек, 2024-2025 окуу жылында университетте жалпысынан 2448 студент бүтүрдү. Анын ичинен 263 бүтүрүүчү бюджетте, күндүзгү бөлүмдөн 887 келишимдик негизде, 1795и сырттан окуу бөлүмүн аяктады. Айсулуу Сүйүнбек кызы, Эрнест Жаныбеков, ОшМПУ жаңылыктары.